Урматтуу кыргызстандыктар, өтүп бараткан жылыбыз жалпы дүйнө жүзүнө, ошонун ичинде биздин элибизге дагы өтө оор жылдардын бири болду. Канча деген адамдарыбыздан, жарандарыбыздан айрылдык. Дагы көп саясий өзгөрүүлөр болуп кетти. Ошону менен ошол эски жылыбыз кетип, жаңы жылыбыз мына кирип келатат. Мен айтайын дегеним, ушу жаңы жыл баарыбызга аманчылыктын, тынчтыктын, ден соолуктун жылы болсун. Жана дагы ушул жаңы жыл кыргыз эли үчүн, мамлекетибиз үчүн экономиканын бери өсүшүн, кыргыз мамлекетибиздин алдыга жылышынын, негизи эле биздин жашоо турмушубузду, жалпы кыргыз элинин кирип келген жаңы жылыбыз элибизге, мамлекетибизге жакшы, берекелүү жылдардан болсун. Мамлекетибизде тынчтык болсун, өсүп өнүгүү болсун, экономикабыз алдыга жылып, жашоо турмушубуз жакшырып, мындай жаңы бир багытка, жаңылыкка өзгөргөн жылдардан болсун. Элибиз оорубасын. Баарыңызга кааларым ден соолук, аманчылык, үй бүлөдөгү бакубат жашоону каалаймын.